Балыкчы бир адамды кайыгы менен суудан өткөрүп бара жаткан эле. Тезирээк бол, жумушка кечигип жатам. Жүргүнчү балыкчыны абдан шаштырып жатты. Анан ошол учурда ал кайыктын бир калагында «Сыйын», ал эми экинчисинде «Эмгектен» деп жазылып турганын көрүп калат. Булардын эмне кереги бар? Эске тутуп алуу үчүн, сыйынуу жана эмгектенүү керектигин унутуп калбоо үчүн да. Эми баары иштеши керек, булго түшүнүктүү. А сыйынуу бул сөзсүз деле эмес. Анын кимге кереги бар? Эч кимге кереги жок. Кереги жок дечи. Балыкчы суудан «Сыйын» деген жазуусу бар калакты чыгарып, кайыкты бир калак менен эле айдай баштады. Кайык бир орунда эле айлана берди. Мына, көрдүңбү, сыйынуусуз кандай иш болмок эле? Бир ордунда эле тегеренип жатабыз да, эч кандай алдыга жылган да жокпуз. Мындан кандай жыйынтык чыгарсак болот? Гүбүлдөп аккан жашоо деңизинде ийгиликтүү сүзүү үчүн эки калакты тең бекем кармоо керек: сыйынуу жана эмгектенүү.